саламатсыңарбы балдар 7-ші кластар үшін физика предмети ойынша кезектегі телесабагыбызды баштайыз. балдар біз силер менен бүгүнкү өтүлүүчү дағы дагы көптөгөн нерселер менен таанышабыз андыктан ар беріңер дептер қалем арды даярдап көңүл буруп экранга жакыныраак олтургула анда месе даяр болсоңор сабагыбызды баштайлы Келгіле балдар жаңы теманы өтер алдында алгач мурда өтүлгөн тема боюнча кайталоо жүргүзүп алалы анда эмесе балдар жолду жана убакытты эсептөөнү үйрөнгөнбүз кыймылдын графиги жана ылдамданууну караганбыз бир кабыпта эмес кыймылдагы нерселердин өткөн жолу жана кыймыл убактысы төмөнкү формулалар менен эсептелет с барабар в орточо көбөйтүлгөн т ошондой эле убакытты табыш үчүн т барабар с бөлінген в орточо Өтілген жолдың уақытқа көз қарандылығының графиги деп караганбыз Уақыт бирдик ичинде ылдамдыктын өзгөрүшүн мүнөздөөчү физикалык чоңдук ылдамдануу деп да аталат ылдамдануу а баравар v кемийтилген в нолевой бөлүнгөн T формуласы менен негизделет ал эми ылдамдануунун бирдиги болсо а ылдамдықтың бірдігі 1 метр бөлінген секунда бөлінген уақыттың бірдігі секунда барабар 1 метр бөлінген секунда квадрат болады. анда месе балдар бүгінкі сабагыбыздын темасы ылдамдатылған жана ақырындатылған қимылдар. айлана ойынша қимыл, сызыктуу ылдамдық. Бүгінкі сабагыбызда балдар мынакей ылдамдатылган қимыл эмне жана акырындатылган кыймыл эмне экенин экөөнүн айырмачылыгын биле алабыз жана айлана боюнча кыймылдаган дейт эмне болгондо айлана боюнча кыймылдайт ошол жөнүндө дагы толук маалымат аласыңар жана сызыктуу ылдамдык эмне экенин билесиңер көпчүлүк физикалык кубулуштардын маңызын түшүнүү үчүн алардын мүнөздөгөн формулаларга талдоо жүргүзүү керек мисалы бир калыптагы кыймыл учурундагы нерсенин өткөн жолу s барабар в көбөйтүлгөн т формуласы менен аныкталат мында V бир калыптагы кыймылдын ылдамдыгы кыймыл бир калыпта болсо ылдамдык турактуу чоңдук болот демек өтүлгөн жолдун чоңдугу убакыттын өтүшүнө көз каранды кыймылдын убактысы Қанчалық чоң болсо нерсе ошончолук чоң жолду басып өтөт Түс сызыктуу кыймыл учурунда ылдамдыктын багыты менен которулуштун багыты дал келет эми ылдамдануунун формуласын қарайлы а барабар в кемитилген в бой бөлүнгөн т мында кыймылдын ылдамдыгынын өзгөрүшүнө мүнөздүү болгон эки учурду карайбыз биринчиси тынч турган машина орнынан қозғолып, қандайдыр бір уақыттан кейін белгилүү ылдамдыкка е болот Бұл учурда нерсенің баштапқы ылдамдығы в нолевой анда ылдамдану а барабар в бөлүнгөн т формуласы менен анықталып, оң мааниге ие болот мындай қимылды ылдамдатылған кыймыл дейміз нерсе ылдамдатылған қимыл болушу үшін сөзсүз эле тынч турган абалдан козголушу шарт эмес мисалы эки метр бөлүнгөн секунда ылдамдык менен кыймылдап келе жаткан трактор деле убакыттын кайсы бир учурунан баштап ылдамдыгын жогорулатышы мүмкүн убакыттын өтүшү менен ылдамдыгын жогорулатып туруучу кыймыл ылдамдатылган кыймыл деп аталат Misalға алсақ алсак кей, машина баштапкы ылдамдығы нөл болчу кийинки ылдамдығы 3 метр бөлүнгөн секундага жогорулатты демек бул ылдамдатылган кыймыл болуп саналат ал эми баштапкы ылдамдыгы 2 метр бөлүнгөн секунда болсо кийин анын кыймылдап келатып 4 метр бөлүнгөн секундага жогорулатса демек бул ылдамдатылган қимыл деп саналат экен демек балдар бұл жақта в нолевойго қарағанда в чоң белгісі коюлуп тұрады. ал эми нөлгө қарағанда а а ылдамдану башкача айтканда ылдамдануу чоң болуп турат демек балдар бул ылдамдануу менен акыркы ылдамдык чоң белгиси көрсөтүлсө анда ылдамдатылган кыймыл деп аталат экен убакыттын өтүшү менен ылдамдыгын азайтып туруучу кыймыл акырындатылган кыймыл деп аталат экен мисал алсаңар машина менен кетип бара жатасыңар машинанын баштапкы ылдамдыгы сегиз метр бөлүнгөн секунда ал машина кетип баратып жолдон а, ә, бала чыкты дейли алдынан бала чыкканда машинаны тормозун басат тормозун басканда машинанын дагы ылдамдыгы азаят демек сегиз метр бөлүнгөн секунда ылдамдыкка караганда анын тормоз баскандан кийинки ылдамдыгы үч метр бөлүнгөн секунда экен демек бул акырындатылган кыймыл болуп саналат экен жанагы эле трактор дагы беш метр бөлүнгөн секунда ылдамдык менен келе жатып Алдағы ұлдамдығын азайтса анда бұлардағы дагы атылған кыймыл деп Ақырындатылған экен белгілері кыймылдын в ға қарағанда в нолевой чоң болады екен ал эми а ға қарағанда нөл чоң болады екен Біз бұға чейин түз сызык боюнча кыймылдарды карадык бирок балдар жаратылышта жана техникаларда нерселер көбүнчө ийри сызык боюнча кыймылдашат траекториясы ийри сызык болгон кыймыл ийри сызыктуу кыймыл деп аталат экен айлана боюнча ылдамдыгынын чоңдугу турактуу болгон кыймыл айлана боюнча бир калыптагы кыймыл деп аталат экен нерсе айлана боюнча а чекитинен в чекитине которулсун дейли анда нерсенин өткөн жолу АВ жасының ұзындығына, узундугуна ал с вектор АВ қордасының ұзындығына барабар Нерсенің чоңдығы чоңдығы в барабар с бөлүнгөн т айлана ойынша қимылдаған нерсенин ұлдамдығы сызықту ұлдамдық деп аталады. Сызықту ұлдамдықтың бердегі үшін 1 метр бөлүнгөн секунда алынады. Егер нерсе толук бир айлануу жасаса анын басып өткөн жолу 2 πr р экендиги математикада белгилүү анда сызықты ылдамдык V барабар 2 πr бөлінген бөлүнгөн т формуласы менен аныкталат Бұл жакта балдар ылдамдыктын формуласы бар болчу в барабар s бөлүнгөн t с басып өткөн жол ал эми айлана боюнча кыймылдаганда эки e пи рге -E барабар болгондуктан стин ордуна эки e pрди -E жайгаштырдык нерсенин бир айланууга жасаганга кеткен убактысы айлануу мезгілі деп аталат айлануу мезгили т тамгасы менен белгиленет ылдамдыктын формуласы V барабар s бөлүнгөн т ал эми сызыктуу ылдамдыктын формуласын қарайлы в барабар эки r р уақыттың орнына ордуна айлануу мезгилин жайгаштырат экенбиз демек нерсе бір толық айлануу жасағандағы сызықты ылдамдығы V барабар 2, п р бөлүнгөн t болот экен Сызықты ұлдамдықтың формуласынан okay, сілерге маселе чыгарганда балдар айлану мезгилин тапқыла дей турган болсо анда бұл формуладан силер табат экенсиңер т р бөлүнгөн в деп алат экенсиңер ал эми балдар айлананын радиусу белгисиз болсо анда сілер р барабар в көбөйтүлгөн т бөлүнгөн эки пи формуласын алат экенсиңер нерсе айлана ойынша қимылдаған учурда сызықты ұлдамдығының сан мааниси тұрақты олып. ал ұлдамдық вектордың вектордун тұнымсыз тынымсыз өз өзгөрүп турат анын өзгөрүшүн элестетүү үшін чарықтың қайрағының қарап қарап көрөлү темирди айланып жатқан қайрақтың қырына тийгизгенде учкундар учуп чығатта, алар түз сызық бойынша қимылдайды. ал сызықтар айлананың темирдин ұчу тийген чекетінде жаныма бойынша жайгашат демек айлана бойынша қимылдаған материалдық чекеттен ұлдамдығы айлананын ар бир жаныма бойынша багытталат экен балдар 1 секунда ичинде болу өткен айлануының саны айлануунун жыштыгы деп аталат ал n тамгасы менен белгиленет мисалы бир секунда ичинде нерсе он айлануу жасаса анын жыштыгы n барабар бир бөлүнгөн секунда деп жазылат айлануу жыштыгы менен айлануу мезгілі бири бири менен күчө байланышат N барабар бир бөлүнгөн т же t барабар бир бөлүнгөн N. жашоо турмушубузда айлана боюнча кыймылдаган нерселер абдан көп кездешет экен мисалга ала турган болсок биздин жашоо турмушубузда балдар ойноочу ар кандай аттракциондордун кыймылы дагы айлана боюнча кыймылдайт экен анда эмесе балдар бүгүнкү темабызга байланыштуу маселе иштеп көрөлү Радиусу 13 сантиметр болған дөңгіліктің айлануы мезгілі 0,15 бүтін секунда болса, анын сұзықты ұлдамдығы қанша олып. Демек балдар, дөңгіліктің радиусы берліптір 13 см, сантиметр, сантиметрді метрге айландырауыз нөл 13 метр болады. Әлеме айлануы мезгілі 0,15 бүтін 15 секунда кен, сұзықты ұлдамдығыз белгісіз кен сызықты олдандықтың формуласын жазауыз. В барабар 2πr бөлінген t. Емі шығарып көрсек. Чығарат кен біз анда. В барабар 2 көйтілген π-нің орнына білесі балдары. π 3 бүтін 10, 100-ден 14 көй барабар. Көйтілген радиусы ұз 0 бүтін 100-ден 13 көйтілген метр бөлінген айлану мезгіліз 0 бүтін 10-15 секундаға ғар Амалды атқарылы менен біз 1 бүтін 163 метр бөлінген секундаға келіп жаткен. Демек балдар, ә, сызықту ұлдамдығы ғыз ғы 1 бүтін 163 метр бөліңгін секунда деген жоуіпталат кембіз. Екінші, месал ұлыстық қараса ғақпалдар. 2 метр бөліңгін секунда ұлдамдық менен, айланып бар ажатқан велосипедтін айланыуы мезгілін есептегілі. Дөңгіліктің диаметрі 50 сантиметр. Бізге беріліптір, дөңгіліктің диаметрі 50 сантиметр. Сантиметрді метрға айландырса, 0,15 бүтін 15 метр келіп жаткен. Әлеме ұлдамдығы ұлыс болса 2 метр бөлінгін секунда, Әлеме айлануы мезгілі біз белгісіскен. Сызықты ұлдамдықтың формуласынан айлануы мезгілін та алсақ, тұғы баралар 2PR бөлінгін, V В формуласын алат кеміз. Чығарсақ, мұна кей, айлануы мезгілін тұғы баралар 2 көйтілген 3 бүтін 100-ден 14 көйтілген 0 бүтін 10 метр бөлінген 2 метр бөлінген секунда. Баралар 0 бүтін 100 79 секунда келіп жағапкен. Жоуы демек балдар. Айлану мезгілі тұғы баралар 0 бүтін 100 79 секунда келіп жағапкен. Демек балдар. 3 Үшінші маселевісті қарап көрсек жерде ай бол жол менен 27 суткада 1 километр бөлінген секунда алдамдық менен толық айланып шығаткен. Жердің борборынан айдың борборына чейін аралықты тап қыла дейді. Демек балдар, айлану мезгілі 27 сутка, сутканын секундаға айландырсақ 2 миллион 332 800 секунда келіп шығаткен. Алеме ұлдамдығы ғылыс болсо, 1 километр бөлінген секунда кен. Километрді метрге айландырсақ, миң метр бөлінген секунда шығат жаткен. аралығыбыз белгісіз белгисиз біз биз сызыктуу формуласынан әр аралықты таап алат экенбиз аралықты аралыкты таап әр р v көйтілген t бөлінген 2 пи келіп шығат экен Аралықтың формуласына сан маанилерин жайгаштырсак r бара бар ылдамдықтын 1000 метр бөлінген секундан қойауыз ал эми айлануу мезгилине болсо 2 миллион 332 миң 800 секунданы қойауыз бөлінген 2 көйтілген пейнин ордына 3 бүтін 114-ті қойауыз амалды атқаруының жиынтығында біз 3 бүтін 10-дон 7 10-дун 8-даражасындагы метр келіп чыгат экен. Демек балдар, жообуз R барабар 3/10-дон 7-ти көбөйтүлгөн 10-дун 8 метр келіп чыгат экен. Анда мен балдар, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктасак, ылдамдатылган ақырындатылған акырындатылган сілер силер түшүндүңөр жана экөөнүн айырмачылыгын биле алдыңар айлана боюнча кыймылдаган кыймылдарды биз жашоо турмушубузда кайсыл жерде кездешет жана маселе чыгарууда кантип ә, маселе чыгарыш керек экендигин үйрөндүк жана сызыктуу ылдамдык эмне экендигин биле алдык демек балдар ә, силер ә, бул теманы үйдөн дагы дагы бир сыйра карап маселелерди чыгарасыңар деген ойдомун анда эмесе балдар ушуну менен биздин сабагыбыз жыйынтыгына келди сак саламатта калгыла кийинки сабакка чейин көрүшкөнчө